7-nji kanaldın tüz efirinde kabar maalımat programması salamatsızdarbı. Sutka içinde 73 medik virus çukturuu aldı. Bişkekte çektöölürdön улам кичи автобустар ишке чыкпай жатат. Илдетке каршы коротулган каражаттар мыйзамсыз иштетилгенби? Ушул жана башка маалыматтардан кыскача түрмөк. Эпидемия уагында капчыгын толтургусуз келген эл душмандары жазасыз калбайт. Бүгүн президент медицина кызматкерлерине кайрылуу жасады. Пандемия саламатты сактоо тармагындагы тереңдеп кеткен көйгөйлөрдү ачыктады. Алардын баарын жоюп, тармакты башкарууну жолго коёбуз. Бүгүн коронавирус илдетинен дагы 10 бейтап көз жумду. 506 адам жаңы катталды. Жогорку кеңештин шайлоосу бекиде. Ошол жылдын күз айында 4-чү октябрда өтөт. 63 жаштагы аял күйөө баласынын колунан каза тапты. Ага 16 жолу бычак урулган. Кылмыштын изин суутпай Сузак райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан шектүү катарында маркумдун күйөө баласы Сузак районунун 2002 жылы туулган жараны кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Бүгүн медицина кызматкерлеринин кесиптик майрамы. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков саламаттык сактоо тармагынын кызматкерлеринин кесиптик майрамы менен куттуктап, медицина кызматкерлеринин күнүнө карата кайрылуу жолдоду. Кайрылууда башыбыздан кечирип жаткан кыйын учурда иштеп жаткан медицина кызматкерлерине ыраазычылык билдирип, дарыгерлердин ат көтөргүс эмгектерине баа берген. Урматтуу биздин дарыгерлерибиз, сиздерди кесиптик майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктайм. Баарыңарга бекем ден соолук, амандык, жакшылык жана түшүктүү ишиңерде ийгиликтерди каалайм. Башыбыздан кечирип жаткан кыйын учурдун негизги жүгүн сиздер көтөрүп жатасыздар. Өмүрүңөргө болгон коркунучка карабай, биздин амандыгыбыз үчүн күнү түнү тыным көрбөй күрөшүүдөсүңөр. Берген антыңарга бекем туруп, милдетиңерди бийик жоопкерчилик менен аткаруудасыңар. Сиздердин бул каармандарга таазим кылабыз. Таза ниет, ак эмгегиңер үчүн терең ыраазычылык билдирем. Минетиңер накыбетти кайтып, айыгып чыккандардын саны көбөйдү. Тилекке каршы, бул илдеттен мекендештерибиз да жоготуп алдык. Милдетин аткарып жүрүп, каза болгон мериктерибиз да бар. Бул баарыбыз үчүн оор толгу жоготуу. Өз жакындарынан айрылып калган мекендештериме терең кайгыруу менен көңүл айтам. Ушул оор күндөрү баардык кыргызстандыктар сиздердин кайгыңарды тең бөлүшөбүз. Кайтыш болгондордун бейишин болсун деп тилейбиз. Урматтуу медицина кызматкерлери, сиздердин эмгегиңер жогорку баа татыктуу. Мериктердин статусу жогорулатууга, өзгө чабал жана өзгөчө кырдаал шартында иштегендерди материалдык колдоого багытталган мыйзамга өзгөртүүлөр кирди. Сиздерди колдоо жана коргоо ишин улантабыз. Пандемия саламатты сактоо тармагындагы тереңдеп кеткен көйгөйлөрдү ачыктады. Алардын баарын жоюп, тармакты башкарууну жолго коёбуз. Болбосо улут саламаттык чоң коркунучка туш болорун баарыбыз ушул күндөрү көрүп жатабыз. Урматтуу мекендештерим, илдет менен күрөшүү, адам өмүрүн сактоо үчүн баардык иш-чаралар жасалып жатат. Ошого карабай, өлкөдө абал татаал бойдон калууда. Дарыгерлерге болгон муктаждык жогорулап, адистердин жетишсиздиги курч маселе болуп турат. Мамлекеттик эмес клиникалар, коргоо жана күч органдарынын органлары, аскер врачтары ишке тартылат. Медициналык окуу жайлардын жогорку курстардын студенттеринен турган ыктыярдуу бригадаларды түзүүгө чакырам. Бизнес социалдык тилектерди көрсөтүп, бириктерибизди колдойт деп ишенебиз. Илдет менен күрөшкө жардам берип, кол сунган мекендештериме ыраазычылыгымды билдирем. Жана баарыңарды кайдыгер калууга чакырам. Бүгүнкү күндөр журт биримдиги сынай турган мезгил экенин унутпайлы. Ушундай оор мезгилде да өз капчыгын толтуруусу келгендерди эл душманы деп ачык айтам. Дары дармектердин, беткаптардын, өзү коргоону каражаттарынын баасын көтөргөндөр жазасыз калбайт.
Өлкөдөгү эпидемиологиялык абал өтө оор. Өткөн сутка ичинде 33 адам оорудан каза болду. Алардын 10 коронавирустан, 23 пневмониядан. Алардын арасында жаш педагог, дарыгер да илдеттен курмандыгы болду. Учурдагы кырдаал бир гана эл үчүн эмес, медиктер үчүн да курч болууда. Сутка ичинде 73 медик вирус жуктуруп алган. Бүгүн коронавирус жуккандардын арасынан сутка ичинде каза болгондордун саны боюнча эң жогорку көрсөткүч катталды. 10 бейтап илдетти жеңе албай кайтыш болду. Каза болгон бейтаптардын арасында жаш педагог, дарыгер жана жаш келин да бар. Бишкектеги Кыргыз-Түрк ооруканасында 58 жаштагы бир аял, республикалык инфекциялык ооруканада 54 жаштагы бир эркек, Ноокат аймактык ооруканасында 59 жаштагы бир медициналык аял кызматкер, Ош шаардык клиникалык ооруканасында 33 жаштагы бир келин, Кызылкыя шаардык ооруканасында 33 жаштагы бир эркек, Ысык Ата аймактык ооруканасында 64, 66, 80 жаштагы 3 эркек жана 62, 63 жаштагы 2 аял. Жалпы каза болгондордун саны 76 кишиге жетти. Өткөн суткада илдеттен дарыланып жаткан 125 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылса, дагы 506 адамдан вирус аныкталды. Анын дээрлик жарымы Бишкек шаарында. Ооруп жатканы аныкталгандардын ичинен бирөө сырттан келген, калгандары оорулар менен байланышта болгондор. Бишкек шаарында 230, Ош шаарында 36, Үчүй облусунда 151, Ысык Көл облусунда 25, Ош облусунда 14, Нарын облусунда 9, Жалал Абад облусунда 21, Баткен облусунда 19, жана Талас облусунда 1 учур катталды. Кыргызстанда COVID-19 инфекциясын 18 марттан бери жалпы 6767 адам жуктурду. Анын ичинен 2655 бейтап айыгып чыкты. Азыркы тапта 638 бейтап станцияларда дарыланып жатса, анын 19-у реанимацияда. Ал эми үй карантининде 3398 киши дарыланууда. Оору менен күрөшүп жаткан ак халатчандар арасында да акыркы суткада коронавирус инфекциясынын саны эң жогорку көрсөткүчкө жетти. Бир суткада эле 73 медик илдетке кабылган. Ал арада министрликтин өкүлү учурдагы медиктердин абалына токтолуп, акыркы күндөрү интернетке тарап жаткан видеолор боюнча комментарий берип жатып, көзүнөн жаш алды. Да, еще раз хочу сказать, медики сегодня работают в авральном режиме, днем и ночью. Такие ситуации случаются. Оказывается, техника, она может на пути к пациенту остановиться, поломаться, и врачи прикладывают все свои усилия для того, чтобы поехать на спасение пациента. Кооптуу илдет жөнөкөй жарандарды гана эмес, эл өкүлдөрүндө оор абалга кептеди. Ага далил катары соц тармакта Жогорку Кеңештин депутаты Жылдыз Мусабекованын оор абалда жардам сурап кайрылган видеосу тарады. Тез жардам жок. Үйгө чакырсаң эч бир врач келбейт. Өзүн басып барганга шай жок. Учурда өлкөдө жугуштуу илдет менен кошо өпкөнүн кагынып оорусу да күч алууда. Аталган оорудан бүгүн 23 бейтап көз жумган. Ал эми стационардагы бейтаптардын саны 1724 болду. Дарыланып жаткандардын ичинен жандандыруу бөлүмүндө 112 адам жатат. Оор абалдагылар 337 адам. Абал курч, оору жуктургандар күн санап өсүүдө. Бүгүн да Ош облусунун Чоңалай районунун акиминин орун басары жана эки айыл өкмөттүн башчыларынан коронавирус аныкталды. Адистер вирус жуктуруп албаш үчүн дагы да оочулоону, санитардык эрежелерди так сактоо керектигин эскертет. Айжамал Олжобай кызы, Бактияр Асылбек уулу, 7-чи канал, Ош. Өлкөдөгү кырдаалга байланыштуу Баткен облусунда да бир катар чектөөлөр кабыл алынды. Облуста кимде ким киргизилген чектөөлөргө баш ийбей санитардык нормалар бузулса мыйзам чегинде жоопко тартылат. Киргизилген чектөөлөрдүн аткарылуусу боюнча кайрадан күчөтүлгөн тартипте рейд старт алды. Баткен облусундагы киргизилген чектөөлөр. Жума намаздарды мечиттерде жамаат менен окууга убактылуу тыюу салынат. Үйдө окуу сунушталат. Коомдук тамактануучу жайлар, кафе, ресторан, ашкана жана дүкөндөрдүн ээси санитардык эрежелерди сактабаса мекеме жабылат. Коомдук автоунаанын айдоочулары, жүргүнчүлөрдү санитардык норманы сактабаса тиешелүү чаралар көрүлөт жана бир тараптуу автобустук каттамдар четтетилет. Аймактарда кафе, ресторан, ашкана, коомдук тамактануучу жайлар күн сайын саат 8:00-дон 20:00 чейин гана иштөөсү белгиленет. Соода түйүндөрү, дүкөндөр күн сайын саат 7:00-дон 19:00 чейин гана иштейт.
Бардык базарлар саат 9:00-дөн 17:00-го чейин гана иштөөсү белгиленет. Балдар оюн аянтчалары жана башка көчөдө уруксаатсыз соода жүргүзүү пункттары жана тейлөөнүн түрлөрүнө тыюу салынат. Тойкана, түнкү клубтар, барлар, караоке клубтары жана башка оюн зоок мекемелери кардарлардын санына карабастан иштетилбейт. Кабыл алынган нормаларга ылайык карантин режимин бузгандыгы үчүн суу жана электр жарыгын өчүрүү сунушталат. Балдар оюн зоок мекемелери футбол аянтчаларына иштөөгө тыюу салынат. Санитардык нормаларды аткарбаса, ошондой эле анын ичиндеги жүргүнчүлөр дагы санитардык нормаларды, маскаларды кийбесе, дезинфекция жасалбаса, аралыкты кармабаса, ошол рейсти толугу менен биз токтотобуз. Биринчи айып салынат, предупреждение берилет, анан эки жолу ошо айып салынып, ошондо дагы кайталана берсе анда жабылат. Толугу менен жабылат. Бул тийиштүү органдар бунун үстүнөн иштешет. Айкөл тойканасы Баткен шаарындагы көзгө көрүнүктүү жайлардын катарына кирет. Тойкананын ээси өлкөдө кырдаалды көзгө илбей, үйлөнүү үлпөтүн өткөргөн. Текшерүүчү топ барган кезде тойго келгендер качууга үлгүрүштү. Той ээси тыюу салынгандыгынан кабары жок экенин айтып актанды. Той кылбадыңар беле? Той кылма деген болот. Эми биз той маршрутка чыкла деген эмес. Маршрутка да ал диктон болот. Маршруткан көрүнөчү. Той өткөргөн тарапка түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, коомдук жайдын ээсине 3000 сом айыппул салынды. Эгерде дагы да ушундай өз билемдик орун алса, мыйзам чегинде 27000 сомго чейин айып тартаары эскертилди. Тепловизор менен текшерип киргиздик. Булар иштеп турат мына. Адам качан адамга басканына билинеткен. Анан антисептиктер менен колунду обработка кылып киргиздик. Ар бирин бирден эшиктин ордуна өзүм туруп карап чыктым. Анан аралык сактагыла деп моундай эмелер коюп койдук. Болгону ушул келгени келип кеткенге чейин 1.5 саатка чейин жеткен жок убакыт. Азыр келдилер, 1 саатта бир тамакты бердик, жедилер, кеттилер. Жеке ишкер тарабынан биз ЗАГС меймандарынын тейлеп аткан учуру катталды. 150-нчи статьянын 2-нчи пункту менен 3000 сом айыппулу салынды. Мындан ары Айкөл ресторанын жаап иштебегенге макулдук милдеттенме берилди. Рейттин жүрүшү шаарда жайгашкан түнкү эс алуучу жайларга улантылды. Анда жарандардын массалык чогулганы байкалган жок. Бирок келген жарандарды бет капсыз тейлеп жаткан кызматкерлерди көрүүгө болот. Мына ошол себептен эс алуучу жайдын ээсине айыппул чегерилди. Ал коюп турат. Мына өзүм көрүп атасың, көбөйүп кетип атат барган сайын. А? Ошон үчүн аракет кыла берели, силер жардам бергиле бизге. Шаар ичиндеги кырдаалды жөнгө салуу үчүн кичи автобустардын санитардык абалы текшерилди. Буга чейин рейд учурунда 10 ашуун автоунаанын ээсине эскертүү берилген болчу. Бул жолкусунда жүргүнчүлөрдү бет капсыз унаага отургузган жана санитардык абалы талапка жооп бербеген 3 автоунаанын ээси айыппулга жыгылды. Бүгүнкү кырдаалга байланыштуу өзүңүздөр дагы жакшы билип турасыздар, элдер түшүнүүсү аз болуп аткандыгына байланыштуу, ишенбестигине байланыштуу рейд өткөрүү зарыл болуп турат, зарыл болуп атат мүмкүндө. Санитардык норманы сактабагандарга айыппул салынууда. Тизгини тартылбаган коронавирус илдети күн сайын күчөп барууда. Облуста чектөөлөр киргени менен жергиликтүү тургундар тарабынан кайдыгер мамиле жасалып жаткандыгы өкүндүрөт. Өзгөчө коомдук тамактануучу жайлардагы жарандардын саны азайган жок. Ал эми сыртта бет капсыз жүргөн жарандар четинен чыгат. Бүгүн сиз эгерде улуттун, мамлекеттин кызыкчылыгына кайдыгер болбосоңуз, өзүңүздөн баштаңыз. Ар бирибиз үйдө бололу, санитардык гигиеналык талаптарды бекем сактайлы, бет капсыз көчөгө чыкпайлы, кереги жок учурда көчөгө жөн эле чыкпайлы, балдарыбызга, жакындарыбызга түшүндүрөлү. Баткен облусунда коронавирус илдети менен ооругандардын саны 127ге жетти. Бүгүн 3-чү июлга карата илдеттин 19 жаңы учуру катталды. Алар Лейлек району 6, Кызылкая шаары 3, Кадамжай району 3, Баткен шаары 5, Сүлүктүү шаарынан 2. Ал эми Кызылкая шаарынын 34 жаштагы тургуну, Сапат лицейинде химиядан сабак берип келген мугалими каза болду. Маркум аталган облуста COVID-19 жуктуруп алып каза тапкан биринчи бейтап. Облустун аймагында абал өтө кооптуу, тартипти жана санитардык норманы сактоого чакырабыз. Айжамал Мырзадоолат кызы, Азатбек Курбанбеков, Манас Ысмайлов, 7-канал, Баткен облусу.
Коронавирус илдети Бишкек шаарында көбөйүп кеткендигине байланыштуу коомдук транспорттун каттамынын график өзгөргөн. Андан улам кичи автобустун айдоочулары өзүн билемдик менен ишке чыкпай коюшкан. Кичи автобустар аз болгондугуна байланыштуу кайра эле автобустардын ичи тыгын болуп, илдет жайылып кетүү коркунучу дагы деле жогору болуп жатат деген нааразычылыктар күч. Бул тууралуу кабарчыбыз кененирээк айтып берет. Бишкек шаарында коронавирус илдети көбөйүп кеткендигине байланыштуу коомдук транспорттор ишемби жана жекшемби күнү каттамга чыкпай калган. Ал эми иш күндөрү эртең менен жана кечинде иштеп башташкан. Өкмөт коомдук транспорттун каттамын чектөө менен ооруну алдын алабыз деп түшүндүрүшкөн. Бүгүнкү күндө Бишкектеги акыбалга байланыштуу биз ушул күндөрү кайрадан Бишкек шаарында чектөөлөрдү күчөтүүнү туура деп чечтик. Атап айтсак, коомдук унаалардын иштөөсү эртең мененки саат 7'den баштап 10'го чейин иштеп, андан кийин тыныгуу, андан кийин саат 17:00'дан баштап 20:00'го чейин иштей турган болуп жатат. Мына биздин өкмөттүн жетекчилери мына автобус келди, битком батпай жатат. Коронавирус ушундан жугабы, эмнеден жугат айтыласызбы? Битком. Автобус битком. Деген менен бардыгы өкмөт башчы айткандай болбой, кичи автобустун айдоочуларынын көпчүлүгү каттамга чыкпай койгон. Башкы штаб коомдук транспортту аз айтсак эле илдеттин илеви кайтат деп божомолдошкону менен кичи автобустар ишке чыкпай коюп, тескерисинче автобустарда жүргүнчүлөр батпай оорунун жайылышына себепкер болууда. Шаардык транспорт башкармалыгынын эч нерседен кабары жокпу? Айтор, кичи автобустар өз тартибинде иштеп жаткандыгын билдирди. Анан эми кече бул айтылган нерседен кийин бүгүн баардыгыбыз ошо биздин башкармалык өздөрүн сотрудниктерибиз менен конечный точкаларга чыгып бүгүн дагы уланттык. Таанытпай кандайдыр бир деңгээлде ошол айдоочулар чыгып иштеди. Коомдук транспорттун жүрбөй калышына айрым шаардыктар нааразы болушууда. Ал эми өкмөт башчы коомдук транспорт токтотулган учурда медиктер үчүн атайын автокаттамдар уюштурулган деп билдирген. Медицина кызматкерлерине эс алуу күндөрүндө же кайсы бир күндөрү коомдук транспорт иштебеген күндөрү аларга уюшкандык түрдө жумушка жеткирүү алып келүү уюштурулат. Бул боюнча тапшырма берилген, саламаттык сактоо министрлигине маселе чечилген, мэрия менен чогуу бул боюнча иш алып барышат. Маршрутканын күндүзү токтоп анан кечкисинде жүрүп аткан боюнча. Наразыбыз да, наразы үчүн ушундай болуп атабыз да. Мына баса албайбыз, эч жака бара албайбыз. Невозможно уехать. Простые люди, мне не по карману, придется теперь ждать, сидеть до вечера. Я после операции вот в тапочках по городу, я пешком не могу дойти, уехать не могу. Азыр маршрутка жок, платежкасы дагы, льготниктер дагы автобусга тыгылып атат. Толк жок болуп калып атат да, тыгылып калып атат. Эмне кылсат, элдерге барып эле жумушка чыгыш керек, акча жок элдин. Бирок өкмөт башчы медиктерди атайын транспорт ташып жатат деген сөзүн шаардагы ооруканалардын биринде иштеген дарыгер жокко чыгарып, өз эсебинен такси менен барып келип жатканын айтып, аты жөнүн чыгарбоону өтүндү. Пока маршруткаларды чыгара элек. Ожума билем, өткөн жумада өздөрү силемдер попутчик не попутчик машиналар менен баратканбыз. Коомдук транспортко чектөө киргизилгенден тарта жумушка барып келген жарандар жана медицина кызматкерлери ишке жете албай кыйынчылык жаралып жатканын айтышып, өкмөт башчы айткан сөздөр жүзөгө ашпай жатат деп нааразы болгондор көп. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек. Апрель айында дарыканаларда дарынын баасы 15-20% чейин көтөрүлгөн. Учурда дагы өлкөдө дары-дармектердин кымбатташы сезилип жатат. Ушундай оор кырдаалда социалдык тармактын колдонуучулары дары-дармек ташыган компания өкүлдөрүн медикаменттер кескин кымбаттап кетишине түшүндүрмө бербей жаткандыгына нааразы болушууда. Ал эми өкмөт аталган маселелер көзөмөлдө экенин айтуу менен чектелүүдө. Социалдык тармактын колдонуучулары Бишкектин дарыканаларында медикаменттер кымбаттап кеткенин айтып чыгышты. Ал эми дары-дармек менен камсыздоо департаментинин директорунун орун басары Мариям Жангорозова препараттардын кымбатташына бир нече факторлор таасир этип жатканын маалымдады.
Мен билгенден көпчүлүгү мындай аптекалар 20% кошушат, но частный предпринимательдер 25-30, а сетевой аптекалар андан азыраак кошот. Бирок алардыкы баалары кымбаттаган сайын поставкасы баасын көбөйтүп турушат экен. Доллар өссө, алар деген тиги наличканы за границага төлөйт да расчёт кылып. Анда ошого жараша переоценка жасап турушат экен. Коомчулук кычалыш кырдаалда дарылардын баасын асмандатып алган. Дарыкана ээлерине чара көрүүнү талап кылууда. Ал эми финансы полициясы түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, баалардын мыйзамсыз кымбатташына көзөмөл болорун кошумчалайт. А в настоящее время по всей республике сотрудниками ГСБЭП совместно с Департаментом лекарственного обеспечения при Министерстве здравоохранения Кыргызской республики проводятся рейдовые мероприятия, осуществляются выезды в аптечные пункты страны, там проводятся соответствующие беседы профилактические, также получается проводится осмотр лекарственных препаратов, как сотрудники смотрят декларации и сравнивают цены. Бишкек шаарындагы дарыканалардын бардыгында узун кезекти байкоого болот. Сатуучулардын айтымында азыркы кырдаалга байланыштуу эң керектүү деген дары-дармектерге суроо талап жогору жана баалардын өсүүсүнө бир гана дарыканалардын ээлери эмес, чет өлкөдөн дары ташып келген ортомчулар да таасир берип жатканын билдиришти. Канча пайыз мисалы бардык дарыда дары бар? Айта албайм. Бирок бир аз кымбаттады. Жанагы суроо талап жогору болгон дары-дармектер. Маска кандай? Суроо талап жогору болгон дары-дармектер кымбаттады да ошондой. 200 сом болот башка. 200 карашам. Кандай болсо ошондой боюнча. Серепчилердин белгилешинче дары-дармектин кымбаттап кетишин өкмөт көзөмөлдөй албайт. Бул тармак чоң бизнеске айланып кеткендиктен бааны дарыкана ээлери каалаган учурда көтөрө беришерин ырастады. Прибыльный бизнес болот. И бул жакта деген мындай адамкерчилик болбойт экен да, прибыльды эсептегенде. Ошон үчүн мындай мыйзам жагынан буларды азыр чыкта албайбыз. Финпол биз карап атабыз, тийип атабыз дешип, бул жакта мыйзам жагынан аларда мүмкүнчүлүк жок аларды чектегенге баасын. Ошол үчүн кат беле энди алдамыш болуп азыр биз рейд кылып жүрөбүз, тигип жүрөбүз деген сөздү алдап атышат да. Теңир тоолук медицина кызматкерлери атайын Бишкек шаарына медициналык жардам көрсөтүү үчүн өз ыктыярлары менен мына жардамга бара жатышат. Эң алдыңкы биздин эже агайларыбыз бул жерде турат. Анда эмесе бардыгына ак жол каалайлы. Жакшы арып келиңиздер. Кишейүк мындай. Биз илдетти жеңебиз деп чак айтып койбойлубу? Биз илдетти жеңебиз. Ак жол барыңыздарга. Бишкек шаарындагы дары-дармектердин кымбатташынан тышкары дагы ооруканаларда медицина боюнча адистер жетишсиз болуп, бейтаптарды караганга жетишпей калган учурлар көп катталууда. Ошого байланыштуу өлкөнүн 7 дубанынан медиктер баш калага жардамга кошумча күч катары тартылышууда. Мына Бишкекке коронавирус, COVID-19 оорусу көбөйгөндөн жардам дегенге мына биз колунда ооруканасынан бир медайым жана мен врач жөнөп жатабыз. Дарыгерлердин айлык маянасын бербей жатканы аз келгенсип, аларды ары бери сүйрөп убайымга салып жатышат. Мындай учур медиктердин дагы илдетти жуктуруп алуу коркунучун жогорулатат. Аталган маселе буга чейин эле чечилиши керек болчу дешет. Бир эки эле окуя болгон нерсе, эки эле эки үч эле жерде болгон окуя жалпы элде чоң бир дүрбөлөңдү жаратты. Ошондойларга жол бербеш үчүн мурдатан чет өлкөдөн алып жаткан жардамдар, башка жактан өзүнүн бюджет мүмкүнчүлүк ушул 500-1000 орунду даярдап, дарыгерлер даярдап, мурда эле ошол 4-5 курстагы биздин медицинадагы академиядагы студенттер даярдап, бардыгын даярдап койсо, мынчалык бир дүрбөлөң болбойт эле деп ойлойм да азыр. Жалпысынан Бишкек шаарына Талас, Ысык Көл жана Нарын, Баткен, Жалал Абад областарынан медицина кызматкерлери келишет. Алардын баары медицина кызматкерлери жетишпеген ооруканаларга бөлүштүрүлөт. Бир бөлүгү 118 кеңеш берүү кызматынын ишине тартылат. Айжигит Матраимов, Калыс Бактыбеков, 7-чи канал, Бишкек. Коронавируска каршы күрөшүү үчүн коротулган каражаттар мыйзамсыз иштетилген болушу мүмкүн. Президенттин тапшырмасы менен финансы полициясы кылмыш ишин козгоп, бирок анын жыйынтыгы чыга элек. Ал ортодо премьер-министр бийлик келген гранттарды ичип жеп алган жок деп актана баштады. Жарандык коом болсо кийинчерээк артка сүрбөй азыр ачык маалымат берүүсүн талап кылышууда.
Коронавируска каршы күрөшүүгө жана бюджетти колдоого акчалай түрүндө Кыргызстанга чет өлкөлөрдөн жалпы жонунан 645 миллион доллар тартылган. Алардын 291 миллион доллары келип түшүп иштетилген. Дагы 400 миллиондой каражат жакын арада келип түшөрү айтылды. Премьер-министр Кубатбек Боронов келген гранттар менен кредиттерди бийлик ичип жеп салган жок деп өзү брифинг учурунда сөз баштады. Бир нерсени мен силерге айталамын. Эч кимге бул акча болбоктум. Дегиле элдин акчасын жегенге, ичкенге жол бербейбиз. Атайын кызматтар бул боюнча башынан баштап бүгүнкү күнгө чейин катуу көзөмөл кылып иштеп келе жатышат. Бир аз чыдап турсак, мына Кудай буйруса коронавирусту жеңип алгандан кийин толук кандуу отчетту ар бир мамлекеттик кызматкер ким ушул акча каражатына тиешелүү болсо элге жеткирип отчетторун беришет. Ошондой эле өкмөт башчысы кийинчерээк толук түрдө отчет берилерин кошумчалады. Бирок жарандык коом отчетту бүгүн уккусу келип жатат. Анткени өкмөт башчы жардам берүүгө чакырык таштап, медицинада абал оор экени ачыкталды. Активисттер өздөрү каражат чогултуп, медицинанын кемтигин толуктай башташты. Социалдык тармактын колдонуучулары буга чейинки миллион долларлар кайда сарпталды деген суроону кабыргасынан коюуда. Бүгүнкү өкмөттүн мындай позициясы убактысы келгенде бардыгын отчет беребиз деп. Одоно баягы кыргызча айтканда жоо кеткенден кылычың жаман жерге чап деген сөз болуп калат да. Мына ошого жооптуу кызматтар эң башы ошо премьер-министр мурдагы Абылгазиевдин тушунда же болбосо эч нерсе болбойт мен буга башым менен жооп берем деген мурдагы саламаттык сактоо министри тиги Космос Чолпонбаевдин бир жоопкерчилигин карап коюш керек да. А бүгүн эгерде мына акча жок деп атат. Ал арада поликлиника сайты коронавируска байланыштуу мамлекеттик сатып алуулардагы кымбат коюлган баалар жөнүндө жазып чыкты. Индивидуалдуу коргонуучу кийимдин бир комплектисин 6000 сомдон сатып алышкан. Ушундай чумага каршы кийимдер Бишкектин базарларында 1990 сомдон сатылат. Респиратордук беткаптардын даанасы 300 жана 400 сомдон сатып алынган. Бул беткаптар Борбор калаа базарларында 50 сомдон ашып арса 150 сомго чейин бааланат. Ал эми бир жолу колдонулуучу беткаптарды 25 сомдон сатып алышкан, бирок дарыканаларда 10 сомдон гана сатылары баарына белгилүү. Учурда актуалдуу болуп жаткан жасалма дем алдыруучу аппараттарга токтолсок, мындай аппараттар эки түрдүү болуп, бири 1.5 дагы бири 2.5 миллионго чейин бааланат. Бирок тендерде 1 миллиондук аппарат 2 миллион 500 сом деп жазылган. Тендер өткөрүүдө минтип баалардын асмандап кетиши Коопсуздук кеңешинде дагы каралган. Өлкө президентинин тапшырмасы менен март айында эле финансы полициясы кылмыш ишин козгоп бирдиктүү реестрге каттаган. Андан бери 3 ай өтүп, аталган кызмат дагы деле сотко чейинки териштирүү жүрүп жатканын билдирди. Кырдаалга байланыштуу сурообузга кат түрүндө төмөнкүдөй жооп беришти. Бул факты кылмыштар жана жоруктардын бирдиктүү реестрине март айында катталган. Учурда соттук териштирүү иштери жүрүп жатат. Акыркы процесстик чечим кабыл алынып, тийиштүү укуктук баа берилген соң маалыматтар берилет. Орусча айтканда деңгилүүбүз түшөт дейт. Акчанын ошол максаттуу пайдаланышын коомчулук ачыктап турса, бирөө бир бөөнүн мышыгын пыштебей турган акыбал. Тилекке каршы азыр мына күзгү саясий дагы компания жөнөтпөгү да. Эртең ушунун баардыгы өздөрүнө каршы аргумент болуп берерине биз мындай анализ кылып бааны беришибиз керек эле да. Кошумчалай кетсек, мындагы медициналык каражаттар үчүн жарыяланган тендерлерде курулуш жана туристтик компаниялардагы уткан жагдайлар орун алган. Саналуу гана компаниялар көп жолу сатып алуу жүргүзгөн учурлар бар. Эске сала кетсек, мындан сырткары жарандарга келген күм жардамдарды бөлүштүрүүдө дагы мыйзамсыздык болгон деген айып тагылып, Ош шаардык мэриясынын үстүнөн кылмыш иши козголуп, далил фактылар жок деген жүйө менен иш тез эле кыскартылган болчу. Роза Акматжан кызы, Бахтияр Асылбек уулу, 7-чи канал, Ош. Президент Сооронбай Жээнбеков Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоону дайындоо жөнүндө жарлыкка кол койду. Бул туурасында мамлекет башчынын маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык Жогорку Кеңештин 7-чи чакырылышына депутаттарды шайлоо 2020 жылдын 4-чү октябрында жекшембиде өтөт деп бекитилди. Шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиясына шайлоону өткөрүү Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык уюштуруусу тапшырылды. Жарлык расмий жарыяланган күндөн баштап күчүнө кирет. Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекова күзүндө өтчү парламенттик шайлоодо эпидемиологиялык кырдаал эске алынып, тиешелүү чаралар көрүлөрүн билдирди.
Анын массалык маалымат каражаттарына берген маалыматына караганда саясий партиялар талапкерлердин тизмеси жана башка керектүү документтерди борбордук шайлоо комиссиясына 24 августка чейин бериши керек. Шайлоого катыша турган партияларды каттоо 3 сентябрда аяктап, 4 сентябрда үгүт иштери башталат. Коронавируска байланыштуу өлкөдөгү кырдаалдан улам санитардык гигиеналык талаптарга көңүл бурулат. Шайлоодогу бардык баскычтарды эске алып, ошого жараша иштер жасалат. Эң биринчи кезекте жарандардын ден соолугуна зыян келтирүүчү тобокелдиктер жөнгө салынат. Андыктан ар бир баскычта санитардык эпидемиологиялык чаралар боюнча комплекстүү иштер жасалат. Атайын алгоритмде иштерип чыккан добуш берүү күнү өзгөчө көңүл бурулат, деди Шайылда Бекова. Андан сырткары жергиликтүү кеңештерге шайлоонун качан өтөрү белгисиз экенин кошумчалады. Ысык-Көл облусунда 4 адамдын өмүрүн алган жол кырсыгы катталды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматынан кабарлашты. Билдирүүгө ылайык, кырсык балыкчы Бөкөнбаев Каракол Унаа жолунун 48 чакырымында 2 июль күнү саат 20:30 чамасында болгон. Honda Step менен Audi 100 Тоң районундагы Шорбулак айылына жакын жерде сүзүшкөн. Каргашадан 1 жаш кыз жана 3 эркек адам көз жумган. Андан сырткары 36 жана 37 жаштагы 2 эркек жабыркаган деп жазылат өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматында. Окуя болгон жерге өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 4 куткаруучусу, ички иштер министрлигинин кызматкерлери, тез жардам кызматынын дарыгерлери тартылган. Куткаруучулар маркумдардын сөөгүн унаадан чыгарып милиционерлерге өткөрүп берген. Ал эми жабыркагандарды тез жардам кызматы райондук ооруканага алып кеткен. Бир нече күн мурун эле аталган райондо автоунаа оодарылып кетип, бир аял менен жаш бала каза болгон болчу. Жалал Абад облусунун Сузак районунда 63 жаштагы аял күйөөсү баласынын колунан каза тапты. Ага 16 жолу бычак урулган. Ал эми маркумдун күйөөсүнө 3 жолу бычак сайылган. Ал азыр ооруканада. Шектүү жигиттин жубайы учурда 3 айлык кош бойлуу. Аталган кылмыш боюнча тергөө уланып жатат. Ал эми шектүү убактылуу кармоо жайына киргизилген. Кененирээк кабарчыбыздын материалында. Сузак районунда 1 июлга караган түнү орун алган окуяда 18 жаштагы жигит кайын журтуна жубайын алып кетүүгө барып, бирок ага каршылык көрсөткөн кыздын тайенесине 16 жолу, таятасына 3 жолу бычак сайган. Андан соң аялынын колу бутун скотчтоп өз үйүнө алып кеткен. Жасаган кылмышынан соң жашынып жүргөн шектүү ошол эле күнү табылган. Окуя болгон жерде кароо жүргүзгөн учурда ашкана бычагы жана шапкадан жасалып, көзү, оозу оюлуп жасалган шапка алынган, маска алынган. Кылмыштын изин суутпай Сузак районунун ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан шектүү катарында маркумдун күйөө баласы Сузак районунун 2002 жылы туулган жараны кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Шектүү жигиттин жубайы учурда 3 айлык кош бойлуу. Жаш жубайлар ушул жылдын февраль айында баш кошкан. Өзүнүн ата-энеси ажырашып, ал тайкесинин колунда чоңойгон. Бир нече жыл мурун тайкеси каза болуп, анын кароосуз калган үйүндө өзү жубайы менен жашап келген. Ал кызганычтан улам келинчегин акыркы 2 айдан бери сабап жүргөн. Бул окуяга үй бүлөдөгү чыр чатактар себеп болгон. Же болбосо 2002 жылы туулган Сузак районунун тургуну менен анын аялы да 2002 жылы туулган жаран болгон. Экөөнүн ортосунда пикир келишпестиктер боло бергендиктен 2 айдын ичинде уруш жаңжалдардан улам келин өзүнүн үйүнө, ата-энесинин үйүнө келе берген. Үрөй учурган окуя октябрь айында тагыраак ушул үйдө орун алган. Окуянын негизинде шектүүнүн кайненеси каза болуп, ал эми кайнатасы учурда жандандыруу бөлүмүндө жатат. Ал эми бул үйдө азыр шектүүнүн келинчеги ошондой эле 2 жаш бала жашап жатат. Кыздын жараат алган таятасы алгач октябрь аймактык ооруканасына жеткирилген. Абалы оор, бейтап ошол эле күнү областтык клиникалык оорукананын жандандыруу бөлүмүнө жаткырылган. Бүгүн травматология бөлүгүнө которулуп, учурда абалы орто. Диагнозу колоторезная рана. Моюн жактан бир, анан кийин далын ортосуна 2 жолу бычак менен сайылган да. Бизге бияк алып келишкен. Алып келгенде акыбалы оор болчу. Бир күн жандандыруу бөлүмүндө жатты. Ал жерде дарыланып, дармектердин баарын алып, дарыгерлер көрүп, анан бүгүн муну травматология бөлүмүнө которулду. Азыр бейтаптын акыбалы бир топ жакшы. Кылмышка шектүү жаранын жубайы жолдошунун мүнөзү башында жакшы болгонун айтат. Акыркы учурларда ачуусу бат келип сабаган учурларга барган. Мындан ары аны менен жашай албастыгын да айтууда. Эскерте кетсек, кыздын өзүнүн апасы Орусияда болгондуктан ал таята тайенесинин колунда чоңойгон. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Сузак району.
Ömür sakçıları sıylandı. Bugün Jalalabad şaharında medicina kızmatkerleri sıylandı. Yül ayının alğaçkı jekşembisi mediklerdin kesiptik mayramı katarı belgilenip kelet. Bul jılı koronavirus ildetiminin güreşüge baylanıştuu saltanattuu iş-çara uyuşturulgan jok. Aga Karabay şaar bilgi ak halatçandardı iştegen mekemesine barıp kuttuktaşıp ardak gramataları tapşırıştı. Bilim Berüü Ministerliği jaŋı okuu jılына карата эки вариантты даярдап жатат. Биринчиси балдардын мектепке барып билим алуусу, экинчиси аралыктан окутуу. Бул туурасында Билим Берүү жана Илим Министрлигинин мектепке чейинки, мектеп жана мектептен сырткары билим берүү башкармалыгынын жетектөөчү адиси Айнура Кусейинова билдирди. Анын айтымында учурда жаңы видео сабактардын планын иштеп чыгуу, методисттер жана аны өтө турган мугалимдер бекитилди. Аралыктан окутуунун сапатын жакшыртуу боюнча тынбай жыйындар өтүп жатат. Окуучулар менен мугалимдин ортосунда кайтарым байланыш түзүү жана башка иштер каралууда. Быйыл биринчи жолу аралыктан окуттук. Көптөгөн мугалимдер алгачкы ирет камеранын алдында иштеп кыйналды. Кээ бир райондордо телевидение жана интернет жок болуп жатты. Биз 4-чү чейректен жыйынтык чыгардык, андагы каталарды оңдоого аракет кылабыз, деди Кусейинова. Ошондой эле ал мугалимдер видео сабактан негизги темаларды гана айтып беришерин, калганын мугалимдер тереңдетип түшүндүрүп беришi керек деген кошумчалады. 7-чи каналдын кызматкерлери даярдаган маалыматтар топтому мына ушулар болду. Сиздер кандайдыр бир окуяларга, кызыктуу фактыларга, мыйзам бузууларга күбө болсоңуз, биз менен бөлүшүңүз. Элдик репортер берүүсү сиздердин кызматыңыздарда. Түз эфирде мен Нүрдөлө Таштанбек уулу болдум. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.